Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Spark автоунаабызды тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Кызыккандар байланышка чыксаңыздар болот. Так, бул Spark, достор, 2020га 21, 20 стикер боюнча, 9-ай, 119 миң пробег, оригинал. Алмашкан деталдары жок, краска болгон жерлери жок, баары таза. Ушундай Spark алам дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Бул бүгүнкү күндө наличие, достор. Азыр кыскача видеосу жана акчасыны айтабыз. Так, Spark арт жакта парктрониктери бар, достор. Чийик мийиктери деле жок. Могул жерде бар, бирок бул кирдеп калган, жууса кетет, достор. Ушундай тряпочный салондо, LS комплектацияда, электропакет, достор. Жигули эмес, жанагындай болуп, бисмилля деп ачканда тряпочный эле салондо, эки смарт ключу бар, 119 миң пробег, достор. Өтө таза, жакшы, оригинал поликтери менен карап айдалыптыр, достор. Болгону ушу наклейкалар сыйрып коюш керек бул тарабында, анан аркы тарабында бар. Минустары, достор, могу бампердин ушул жери жана ушул жери чыйылган, ошол. Калганы таза, сүрөт видеолору бар, көрдүңүздөр да. Кореядагы баасы, достор, 4200 доллар. 4200 долларга ушундай таптаза, чики чики зыңкыйган Spark аласыздар. Батарейка, поворотниктери бар. Бисмилля деп ачканда электропакет, достор. 2020, так, 9-ай, таптаза, айрылып тытылып кеткен эмес. Рулду жумшатып коесуздар монтип, достор. Бассаңыздар, бир аз катуу болуп калат. Антизанос бар, фараны күйгүзүп, жарым мультируль. Ушундай, достор, өтө жакшы абалда. Кызыккандар алло, алло десеңиздер, Кыргызстанга жеткирип беребиз. Краскасын бир сыйра уруп коелу, бисмилля деп. 108, достор, 116, 119, 105, 102, 102, 120, 125, 106, 114, 117, 107, 97, 106, 122, 126, достор. Таза, өзүңүздөр көргөндөй. Эмне себептен бирден бирден койдум? Себеби, достор, краска болгон жерди кайра кайра тартабыз да, могундайынанчы көп кылып, а краска жок жерлерди бирден бирден эле кетебиз. Себеби мондай четинде койсоңуз деле ошол 192 ошол да. Ошол себептен видео кыска болуш үчүн бирден бирден коюп кетебиз. Бассам, могу арткы кырылган бампердин ошол жеринде кырылган жери бар. Могул жерде, достор, наклейка турат, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Канча көрсөтөт экен могу жука наклейканын үстүнөн? Мына, достор, освеженный краска бар деп көрсөтүп атат. 185, 181, мына ортосу, мына 104. Могунун үстүнө койсо, уже 184. Көрдүңүздөр да, жукка краска болсо эле, уже краска көрсөтөт. Ушундай. Ушул Спаркка кызыккандар болсо, алам дегендер болсо, кайрылыңыздар. Бүгүнкү күндө наличие, достор. Могу сиздерге кошуп берилет. Батареяны салсаңыздар, иштейт. Могуну күйгүзүп коюп, стоп знактан үчөө бар. Мынакей, бүт таза. Кызыккандар байланышка чыгыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.